Rivaz Mishviladze. Gütüden çarçağandar. Novella. Kotorgon Ernis Aseguoğlu. Okugan jana audioloştırgan Adilet Çubakov. Bir 1987 yılı jurnalistikaga ötpöy kalıp, şömtürüp, üyge oratıp, kitep dükönge girip kaldım. Jaŋı kitepteri tüşölek eken. Karasam, men bilbegen avtordun kitebi turat. Rivaz Mishviladze. Уставшие от ожидания. Jalaŋ novellalar eken. 2 som 10 tıyınga satıp aldım. Agezde gruzin jazuvçularınan Nodar Dumbadze menen gana tanışılam. Balkonga jatıp alıp, oku atam, oku atam. Turmuştagı jönökei okuyalar ötö jönökei tili arbap aldı. Ригада окуп жүргөндө грузин курсташым Зурабдан Rivaz Mishviladze кандай жазуучу деп сурап калдым. Оо, аны бир гана грузин тилинде окуш керек. Орусча котормолору көп жакпайт деп койду. Mishviladze'nin башка китептерин окуп алдым. Тилекке каршы колума тийбеди. Бирок ал бир нече новеллалар менен эле менин сүйүктүү жазуучуларымдын бирин айланды. Кээде жан дүйнөңдү боштук, коңул тактык ээлеген учурлар болот. Эч нерсеге көңүл чаппай, эмне кыларыңды билбей каласың. Ошентип жерге жата кетип, шыпты карап жатып, колумду баш жагыма алып барсам, баш жагымда жыйырып турган китептердин бири колума тийди. Алсам, Уставшие от ожидания. Бул китепти көргөндө 17 жашымдагы алгачкы таасирим көкүрөктү өрттөп өткөндөй болду. Колума калем, дептер алып, жерге жатып алып, ушул новелласын которо баштадым. 40 мүнөтүм кетти. Кандай которсом, ошол бойдон калтырдым. Өзгөрткүм, оңдоп түзөгүм келбеди. Эң башкысы, жан дүйнөмдү ээлеген боштук жоголду. Mishviladze'nin новеллалары ушундай, кишини тирилтип жиберет. Сезим кытыгылайт, ойлонууга жем таштайт. Ernis Aseguoğlu. Күтүүдөн чарчаганда. Novella. Эмне адамзат сүйүүдөн тажап бүтүп, сүйүү, махабат, ашыктык деген улуу сезимди классиктер ойлоп таап, 20-чы кылымга чейин гана ишенип келген дейсиңби? Ромео менен Жульеттанын сүйүүсүнө айылдыктар гана ишенет, болгондо да мектеп курактагылар деп эсептейсиңби? Биздин ядерлик кылымда жашоодогу жалгыз сүйүү жөнүндө айтууга болбойт дегендей кылып жатасың, э? Сүйүү деп атаганыбыз болгону убактылуу кызыгуу, бул көбөйүү инстинкт менен келген сезим, андан артык боло албайт деп турсуңбу? Мен сени менен талашып, тартышайын деген оюм жок. Силер окумуштуулар өз мисалдарыңар менен мага окшогон кемчинтойлорду бир жакка жетелеп барып таштайсыңар. Анан кыйын болсоң, ал жактан кайта турган жолду таап жат. Сенин бул теорияңдан улам сага бир окуяны айтып берейин. Нанурсун, 3 балам менен деле карганып берейин. Бир ашыкча сөз кошсом майникен болоюн. Ашыкча эч нерсе ойлоп таппайм. Мындан да сонун нерсе ойлоп тапса болот. Мен айтып берейин, жыйынтыгын өзүң чыгар. Эгерде сенде адамдын жүрөгү соксо, бардыгын түшүнөсүң. Жокпу? Анда бул окуя сага жок дегенде кызык болот. Бул сүйүү. Бул сүйүү чынын айтсам мени сындырып койду. Өмүрүм эки эсе кыскарды окшойт. Мектепте мени менен бир кыз окуучу. Аты Шоренале. Фамилиясын айтпай эле коёюн. Менимче, атын атап жатып, күнөөгө батып жатат окшойм. Сенин теорияң болбосо, муну бир кишиге да сөз кылбайт элем. Адамдын тээ түпкүрүндө бир жашыруун сыр катылып турушу керек экен. Аны жан кишиге айтып да кереги жок. Ошондо аны таза, тунук сактай аласың. Арык, көз айнекчен кичинекей кыз болчу. Мындай кыздардын көздөрү кандай экенин да байкай албай каласың. Биз 7-чи класстан баштап чогуу окудук. Эсиңдеби? Балдар менен кыздар мектептери кошулбады беле. Ошондо Шорена 2-чи кыздар мектебинен бизге өткөн. Атасы жок болчу. Энеси ноту кездеме комбинатында инженер болуп иштечү. Шоренадан 2 жаш улуу байкеси бар эле. Азыр ал врач. Карындашынын жанынан чыкчу эмес. Бизде 6 сабак болуп, анда 5 сабак болуп калган күндөрү мектептин алдында тепкичте күтүп отурар эле.
Эсимде, биз класстан күлө берчүбүз. Ой, бир сулуу болсо болбой калмак экен. Бул ачкарык кыздын кимге кереги бар эле, аны кайтарып тим эле дечүбүз. Келесе оозда. Байкес менен карындашы чогуу баратканына эмне жетсин? Агезде аны биз кайдан билели? Азыр ушунча өмүр сүргөндөн кийин ойлоп көрсөм, башкаларга салыштырмалуу Шорена мага көп көңүл бурч экен. Экскурсияга баратканда автобустан дайыма жаныма отуруп алчу. Каникул башталганда дайыма биринчилерден болуп телефон чалып, каяка барарымды, качан келеримди сурачу. Балдар менен мушташып кеткенде дайыма мага болуша турган. Үй тапшырмасын эң биринчи мага көчүрүп берчү. Текшерүү иш болгондо шпаргалка бере калчу. Мага керекпи, кереги жокпу, маанилүү деле болбосо керек. Мага ушунча көңүл бурганын жактырчу эмесмин. Атүгөл кыжырданып кетер элем. 9-чу класстан корозунан баштадык. Башка класстын кыздарына, сөзсүз башка кыздарга көз салып калган кезибиз. Бир күнү Шорена чапкынедей жабышты. Кимди сүйөсүң? Кат жазсаң? Ал кезде сүйүүлөрдү кат аркылуу билдирчү эмес белек. Ал парпирейин деп кирсе боло. Жиним келип, мага почточунун кереги жок деп салдым. Мага эч ким жакчу эмес. Тескерисинче, тек көкүрөктүн түпкүрүндө кыздарды жек көрчүмүн. Алардын жанында өзүмдү ыңгайсыз сезип, өзүмө батпай кетчүмүн. Арадан 3 жыл өттү. Бүтүрүү кечесине Шорена узун көк көйнөкчөн келди. Дегеле баардык кыздар согончогуна жеткен узун көйнөкчөн келип, баардык заматтын ортосунда чоңоюп кетишкендей көрүнгөн. Биз болсо баягы эле оюңгарак балдар бойдон элек. Кыздар эски кинолордогу бийкечтерге окшошуп турушту. Таң атканча жайылган дасторкун үстүндө отуруп, зеригип кеттик. Мугалимдер бизге көңүл да бурушпады. Өздөрү менен өздөрү эле. Тамада кызы түшүп, завучту интриган деп салып, ызычуу болуп барып, араң токтогон. Таңкы алтыда Шорена, албетте жанымда отурган болчу. Кулагыма, жүрү, кетип калабыз, деп шыбырады. Мен таң калып карап калыпмын. Бирок унчукпай, артынан жөнөдүм. Ал мени колтуктап алып, тынбай бир нерселерди эле сүйлөп келатты. Анын мындай көп сүйлөгөнүн көргөн эмесмин. Нинашвили көчөсү ушунчалык тынч экен. Баскан дабышыбыз жаңырып баратты. Ак көпүрөгө келгенде жаан жай баштады. Бирок биз Ухиме Рионине карап тура бердик. Төмөндө Риони суусу шаркырап турду. Гоги. Шоренанын үнү каргылданып, бир нерсе айткысы келип, бирок мукактанып токтоп калды да, көпүрөнүн кырына отура кетип, мага узун көйнөк жарашат бекен деп калды. Мен баш ийкедим. Чын эле жарашат бекен? Же жөн эле айттыңбы? Деп туруп эле ыйлап жиберсе болобу? Көпүрөдөн түшүп кететкен деп чоочуп барып, эки ийнинен кармап калдым. Тып басылды да, көпүрөнүн кырынан түшүп, мени жалт карады. Ичиндесиң э, Гоги? Деп күлүп койду. Мектепке кайта барсак, бардыгы бийлеп жатышыптыр. Мугалимдер да. Мугалимдер тим эле каадалуу билешет экен. Биз сыртка качып барып келгенибизде бардыгы билип турду. О, биздин Кутаиси де ушак дегенде жата калышат да. Кийин жолубуз айыр кетти. Мен өзүң билгендей Тбилиси университетине өттүм. Шоренаны апасы жанынан чыгаргысы келбей, Политех институтунун Кутаисидеги филиалына өттү. Жеңил өнөр жай факультетине. Мен Кутаисиге көп барбай калдым. Журналистика факультетин билесиң да. Бир туруп жайкы практика, бир туруп дың жерге жумушка кетебиз. Бирок сага айтып коеюн. Кутаисиге барган сайын даро Шоренага чалчумун. Барам, жолугам деп коюп, уакыт болбой кайра кетип калып жүрдүм. Анан кетерде телефон чалсам, көңүлсүз жооп берчү. Эмнеге маанайың пас дечимин мен. А жок, жакшы эле деп койчу. Көрсө ал учурда көзүнөн жаш куюлуп турганын мен кайдан билейин? Мен эч нерсе билбейм. Мен эч нерсе сезбейм. Айтча, эмнеге кээде биз ушундай эч нерсе сезбей туйбай калабыз? Эмнеге көзүбүз сокур болуп калат ыя? Бир жолу, анда мен 5-чи курста элем. Кутаисиге кышкы каникулга барып калдым. Дароо апасы чалып, Шорена ооруп жатат, келип кетчи деп калды. Бөлмөсүнө кирсем, төшөккө оронуп, дубалды карап жатыптыр. Апасы баш жагына отуруп, кызым, Гоги келди деп шыбырады. Ошондо Шорена журка менен башын орондо да түйүлдүктөй түйүлүп жатып алды.
Суук тийип, органына 20 күн болуп, этинин ысыганы басылбай жатыптыр. Ошентип бүрүшүп жата берди. Мен кетейин деп камданып калсам, журканын арасынан колун сунуп, жумшак алаканымды бекем кысты. Ошондогу манжаларын азырда сезип турам. Ошол, андан бери 20 жыл өттү. Шоренаны ошол бойдон көргөн жокмун. Турмуш бизди чилдей таратып, классташтар ким кайда кеткенин билбей калдык. Былтыр мектепти бүтүргөнүбүздүн 20 жылдыгына чогулабыз деп жатып, чогула албай калдык. 20 жаштан 40 жашка чейин убакыт өтө тездик менен өтөт экен. Үй бүлөлүү болосуң, өмүрүңдү кураштырасың, бир нерселер менен алек болосуң, жинденесиң, сүйүнөсүң, баш көтөрүп эки жагыңды караганга убакыт таппайсың. Өткөн бейшембиде Вака паркынан классташ кызым Нане Бешканадзеге жолугуп калдым. Ал эптеп-септеп жатып, балмуздак саткан дүкөндөн эркек балдарын сүйрөп келатыптыр. Күйөөгө кеч чыккан окшойт. Анкинадан кутула албай отурсак, кайра балмуздак сурашат ушин деп, сазайды берип жатышат, деп күлдү. Нани эч өзгөрбөптүр. Ошондой эле сүйкүмдүү шайыр. Айы, жолканыбыз жакшы болбодубу? Деди ал сүйүнө. Мен сени качантан бери издеп жүрбөйүнбү? Аны карап ойлоп коем. Кудайга шүгүр, балдары кичине экен. Институтко өтүшпөйт. Анан мен буга эмнеге керек болуп калдым? Шурена эсиңдеби? Деди ал. Албетте эсимде. Ал азыр Тбилисиде жашайт. Билесиңби? Жок, таң калдым мен. Мен аны мурдагыдай эле Кутаисиде жашайт, үй бүлө курган, бактылуу деп ойлопмун. Эх сен, деди Нони жактырбагандай. Эркектер аман эле болгула. Баарыңар окшошсуңар. Баарыңар сокурсуңар. Шорена сен үчүн эмне гана кылган жок. Бирок бир да эркек татыктуу эмес. Ой, эмне болду? Эмне болуп кетти? Акылың ордуңдабы? Десем, Шорена мобул даректе жашайт. Колдон келсе барып кой. Деп колума кагаз карматып, балмуздака чуркап кеткен балдарынын артынан жөнөдү. Кечинде лекциям бар болчу. Түнкү ондо бошоп, баягы дарекке жөнөдүм. Тыкылдаттым. Эшик дароо ачылды. Бул ким деп көзүнөктү карап, адеттегидей сураган да жок. Кодум Шорена мени күтүп, эшиктин түбүндө тургандай сезилди. Мени жалт карады да, ийиндери түшүп, дубалга жөнөнө кетти. Бир сөз да айтпады. Жүзү да өзгөрбөдү. Күнүмдүк көрүнүш сыяктуу. Кодум мен кошунанкына шахмат ойноп кирип чыккандай. Эми сага эмне көрүп, эмне сезгенимди айтып берейин. Чынымды айтсам, азыр өмүрүмдөгү эң толкундаткан, эң кымбат мүнөттөрдү бирөөгө айтып жатканыма жаман болуп турам. Болгону бул өмүрдө укмуштуудай аялдар бар экенине сенин да көзүң жетсин деп жатам. Мындай аялдарга миң мертебе таазим. Бул жөн эле бийик сөздөр эмес. Мени туура түшүн. Мен сени адашкан ойлоруңдан кайтыргым келбесе, бул сырымды айтмак эмесмин. Бул сырга бир гана Шорена татыктуу. Бирок сенин айткандарыңды эстеп алып, сенин түшүнөрүңө да ишенбей турам. Кээ бир нерселерди талкуулаганда, талашып тартышканда өз жыпар жытын, өз өңтүсүн, тазалыгын, арулугун жоготот. Таң калганым эй, кантип жазуучулар тээ жүрөгүндөгү эң кымбат сырларды окурман сотуна кое алышат. Шорена шашпай акырын жай сүйлөп жатты. Ал токтоп калганда мен жардамга келип, жап-жалгыз сөзүмдү айта бер, суранам, айта бер деп жаттым. Ал болсо бажырайган көздөрү менен мени карап, эки колун боорына кайчылаштыра, ийиндерин кармалап, шашпай сөзүн улантып жатты. Анын айткандарынын баарын сага жеткире албайм, бирок мен баарын түшүнүп турдум. Шорена мен жөнүндө баарын билет экен. Кантип жашадым, эмне кылдым, эмне жөнүндө кыялдандым, кандай күйөөмүн, кандай атамын, досторум ким, кимди жакшы көрөм, кимди душман санайм, качан эмне менен ооруганмын, эмне мени сүйүнтөт, эмне күйүнтөт, бардыгын билет экен. Бирок анын сөзүндө көрдүңбү мен кандаймын, сага болгон сүйүү үчүн өз жанымдан кечип койгонмун деген өкүнүүнү да, текеберликти да сезбедим. Сокур сүйүү элестет, ал мени менен жөн гана сүйлөшүп жатты. Ушунча жыл көрүшпөгөнүбүз билинбей күндө көрүп жүргөндөй. Эсиңе кел, операцияга жат, өзүңдү кара. Сен үй бүлөңдүн тирегисиң, азыр аялыңа, балдарыңа керексиң, деп жатты. Өз жөнүндө бир сөз айтпады. Эки жагымды карасам, дубалда менин сүрөттөрүм илинип турат. Ушуларды айтып, атүгүл сенден да уялып турам.
ушунчалык өзүмө жиним келди десең. Эмнеге? Эмне үчүн мендей жаш эмес, чашы түшүп бараткан, курсагы чыккан кишиге мунчалык назик мамиле жасайт? Мен отургучта кадалып калгандай көпкө отурдум, бирок кетиш керек эле. Шурена аны илгиртпей түшүнүп, ордунан турду. Ошондогу шөмтүргөн кебетемди көрсөң, өлүп кала жаздадым. Сен өзгөрбөпсүң, дедим мен. Өзүңдү ойлосоң боло, өлөр өлгөнчө жалгыз каласыңбы? Дагы бир нерселерди дабдырагандай болдум. Шурена эшиктин алдында турду, колдору кылдый түшүп, башын бийик көтөрүп. Ал түнү үйгө бара албадым, үйдөн жаным жай алмак эмес. Шаар ичинде бир топко чейин басып жүрдүм. Карасам, Салалакиге, Тбилисидеги эски райондордун бири келип калыпмын. Ал жакта Давиташвили көчөсүнүн баш жагында бир жаш жесир аял жашачу. Түн окумда келгениме таң калып, жадырап жайнап тосуп алды. Ары чуркап, бери чуркап, бутумду жууганга ысык суу даярдап, ар кайсыны сөз кылып, учуп күйүп эле жатты. Бир нече убакытка өзүмдү унутуп койдум. Анткени бул үйдө мен өзүмдү күнөөлүү сезбейм. Бардыгы кадыресе, жөнөкөй сезилет.